Чолпон Ата шаарында 21-кылымдын шайлоолору көп түрдүүлүк алдыңкы тажрыйба, актуалдуу маселелер жана өнүгүү жолдору аттуу Ысык көл электоралдык форум өттү. Ага ондон ашуун өлкөнүн жана эл аралык уюмдардын, шайлоо органдарынын, мамлекеттик бийлик органдарынын, академиялык жана эксперттик коомдун өкүлдөрү катышты. Негизги максат мыйзамдарды жана укуктук колдонуу практикасын өркүндөтүүгө, шайлоо технологияларын ишке киргизүүгө байланышкан маселелердин кеңири багытын талкуулап, шайлоо укугу жана процесси чөйрөсүндө топтолгон тажрыйбалар алмашуу болду. Форум ачык пикир алмашуу, талкуулоо жана конструктивдүү өз ара аракеттер боюнча бардык шайлоо органдарынын алдында турган бүгүнкү күндүн чакырыктарын чечүүнүн, инновациялык жолдорун табуу үчүн эң сонун аянтча болду. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова белгиледи. Иш-чаранын жүрүшүндө катышуучулар шайлоо укугун жана процессин өркүндөтүү чөйрөсүндө башка өлкөлөрдүн тажрыйбалары жана табылгалары менен таанышууга мүмкүнчүлүк алышты. Представители Центральной избирательной комиссии как стран СНГ. Бул форум шайлоо системасындагы актуалдуу маселелерди ортого салып, тажрыйба алмашуу үчүн уюштурулган. Иш-чарага катышуу үчүн жакынкы, ошондой эле алыскы мамлекеттердин шайлоо органдарынын өкүлдөрү келишти. Мындан сырткары эл аралык уюмдардын, КМШ аткаруу комитетинин, КМШга катышкан мамлекеттердин парламенттер аралык ассамблеясынын, Түркпа, Бишкек шаарындагы ЭККУ программалык офисинин, Кыргызстандагы Бириккен Улуттар уюмунун аялдар түзүмүнүн, Кыргыз Республикасынын шайлоо системасынын эл аралык фондунун өкүлдөрү катышты. Бул биринчи кезекте жаңы мүмкүнчүлүктөр, жаңы тажрыйбалар менен бөлүшүүгө жол ачат. Кыргызстан шайлоо системасындагы эң алдыңкы технологияларды колдонуп келет. Муну менен биз бир гана КМШ өлкөлөрүнө эмес, алыскы мамлекеттерге дагы жакшы үлгү көрсөтүп келүүдөбүз.